Дүйнөдөбү? Дүйнөдө деген ой күлүк, ой. Чоң ата, ой күлүк эмес, свет, ток күлүк. Эй, свет эмнеге күлүк? Свет күлүк дейсиң да. Свет күлүк эмес, ой күлүк. Светти басканда бүт баары жарк этип атпайбы? Ой, кокугун, свет эмес. Аймерен, сен туура эмес айтып атасың. Ой күлүк болот, ой күлүк. Мени уксаң, мен билем да. Каяктагы свет? Ой күлүк болот. Ой. Жок, сиздики туура эмес, меники туура. Свет күлүк. Эмне болду? Эмнени эле талашып атасыңар? Оп, эми мына Эмирден сурайлы, э? Эй, Эмир, айтсаң, Аймерен айтып атат. Дүйнөдө эмне күлүк дейт. Мен айтып атам, ой күлүк деп атам. А бул Аймерен деген свет күлүк деп атат. Ой күлүк да туурабы? Мунуку туура эмес. Жок, чоң ата. Сиз туура эмес айтып атасыз. Дүйнөдө свет күлүк. Ой да күлүк эмес, свет да күлүк эмес. Анан эмне күлүк? Ичи өткөн адам күлүк. Кандайча? Ичиң өткөндө эчтекени ойлонбойсуңар. Анан светти күйгүзгөнгө да жетишпейсиңер.